Мурат менен Алия жаш медициналык кызматкерлердин үй бүлөсү. Алар бирге иштеген улуттук фтизиатрия борборунда жолугушуп, жакында эле баш кошуп, үйлөнүү тоюн белгилешкен. Азыр борбордо негизделген COVID-19 адистештирилген бөлүмүнө кирип, чогуу иштегенге даярданып турушат. Башында мен ойлоп аткам кирип эле койсун деп, анан да убакыт ушундай болуп атканда азыр медайымдар дагы жетишпей атат, врачтар да жетишпей атат. Мындай жөн турарганга дагы мындай болбойт экен, анан экөөбүздүн чогуу чечимибиз да бул. Экөөбүз чогуу кирелик деп, бири-бирибизге жардам берип карашып, бияка оор түрдө пациенттер түшөт, пневмония, коронавирустун инфекциялары менен. Азыркы убакта аякта дагы оор абалда больнойлор көп. Жумуш оор эле болот. Көбүнчө ошо сиз менен иштеген дагы оор экен. Физический мындай организмге дагы көп мындай оорчулук алып келет. Бирок эми ошонун баарына карабастан чыдап кирип атабыз. Биздин өкмөткө ошо элибизге жардам берелик деп. Азыр пока белгисиз сезим болуп атат, кандай болот мен азыр айта албайм. Бирок эми экөөбүз чогуу жүргөнүбүзгө бири бирибизге мындай жоро жардам болот го деп атабыз. Психологический дагы мындай бири бирибизди көрүп мындай оор убакта бири бирибизге жардам берип кичине жеңилирээк болот го деп ойлоп атам да. Медициналык каражаттарды, тегерегибизди кантип тазалаш керектигин, коргоочу кийимди кантип кийип жетиш керек, бизге мунун баарын окутуп үйрөтүшкөн. Оорууну өзүбүзгө жугузуп албоого жана башкаларга жуктурбоого тырышабыз. Өзүбүздү дайыма сак алып жүрүүгө аракет кылабыз. Жанымда жолдошум болот. Ал мени оор болгон кездерде колдоп, жардам берип турат. Жалгыз болгуча экөөбүз бирге болгонубуз жакшы. Жаштар Болот менен Алия COVID-19 бөлүмүнө кире турган 6-чы бригаданын катарына кошулду. Өз убагында жана туура уюшулган иш-чаралары ооруп келгендерди жакшы шартта кабыл алууга мүмкүнчүлүк түздү. Ага Юсаиттин кургаогучукту айыктыруу долбоорунун да салымы бар. Бизде улуттук фтизиатрия борбору март айынан бери эле даярдык көрө баштаганбыз. Бардык медперсоналды, врачтарды, медайымдарды жана кенже кызматкерлердин бардыгын окуудан өткөзүп, инфекциялык көзөмөл боюнча дагы окуудан өткөзүп, даярдык кылып, мына майдан баштап COVID-19 оорулары менен пневмония оорулары менен дарылап жатабыз. Буюрса бардыгы сиздер менен медикаменттер менен биз камсыз болгонбуз. Башынан баштап эле азыр ал боюнча эч кандай көйгөй жок. Кадр жагынан өзүбүздүн кадрларыбыз жетишип, бардык дарыгерлер, медайымдар, кенже кызматкерлер азыр иш алып барышып атат. Тамак ашы, сизи, дагы башка керектүү нерселердин бардыгын бул жерден администрация биз өзүбүз бардыгын камсыздап бергенбиз. Вылечим туберкулез баягы проектисинин жардамы бизге абдан көп тийип атат. Анткени бул медициналык кызматкерлерди окутууда келип семинарларды өтүшкөн 3 күндүк. Андан башка бул проект абдан жакшы жардам берип атат. Анткени биз бул проект менен түздөн түз тыгыз байланышта иштейбиз да ар дайым. Анан бул проекттин бизге жардам берип жатканы бизди абдан сүйүндүрөт. Учурда улуттук фтизиатрия борбордун COVID-19 бөлүмүндө дарыланып, толук айыгып кеткендердин саны 200 адам. Дагы 40 оорулуу мед кызматкерлердин үзгүлтүксүз кароосунда болуп, бөлүмүндө дарылануусун улантып жатышат. Биринчи бригадада алгачкылардан болуп иштеген фтизиатр дарыгер Өскөн Ботобеков иш учурундагы эң оор учур коргоочу костюмдар менен иштөө экендигин айтат. Жумуш учурундагы коргоочу костюмдардын астына кийилүүчү атайын кийимдердин мааниси чоң экенин билген. Эттин кургаогучукту айыктыруу долбоорунун кызматкерлери өз каражаттарына 55 комплект атайын ошондой кийимдерди сатып беришти. Бизге чейин дагы 5 группа кирип чыккан да 14 күндөнчү. Анан алар улам кие берип, улам кие берип, могу ичибизден кие турган костюмубуз жарабай калыптыр да. Ошо хирургический костюмдарды кайра-кайра хлоргага чылана берип, анан элдердин денелери да аллергия болуп атыптыр да. Анан булар жаңы келсе, кудай буюрса бизге жакшы болот го деп ойлоп атам да. Кургак учукту айыктыруу долбоорунун кызматкерлеринин атынан кичинекей болсо дагы бир жардам көрсөтөлү улуттук фтизиатрия борборунун кызматкерлерине деп чечтик. Ал жардам COVID-19 бейтаптар менен иштеп аткан бригадага колдо тапшырдык. Ошолордун аябай кыйын, оор татаал жумушун кичине болсо дагы жеңилдетет деген үмүттөбүз. Биздин Кыргызстандын медициналык кызматкерлерине чоң ыраазычылыкты айтып кетет элек. Анткени ушундай өлкө үчүн оор заманда чоң иш жасап атышат, баарыбыздын өлкөнүн ден соолугун коргоп атышат.
Белек өз убагында берилген. Азыр 6-чы бригада кызыл зонадан 5-чы бригаданын чыгышын күтүп жатат. Бул бригада 14 күн COVID-19 бөлүмүндө иштеп, эми 2 жума изоляцияга жөнөйт. Инфекциялык көзөмөлдүн эрежелери боюнча алар ордуна кире турган кесиптештер менен жолугуп, кол алышып, ой бөлүшүүгө болбойт. Азырынча аралыктан гана учурашуу менен чектелген. Молодцы, группа! Молодцы! Эми курамы 11 кишиден турган дарыгер менен мейерман айымдардын 6-чы бригадасы кезектеги күзөткө жөнөштү. Кесиптештердин арасында кол кармашкан жаштар Болот менен Алия дагы бар. Эми жаш үй бүлө үйүнө 28 күндөн кийин гана барышат.